Ассалому алейкум, Ош турак жай каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 22 июнь 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Анар микрорайону жайгашкан Анар 1В дарегинде Элит Строй компаниясы курган мына ушул Ома турак жайынан дом болгон 11 кабаттуу домдун 10-этажынан толук эки бөлмөлүү, 57 квадрат болгон, буюм тайымдары менен сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчибиз. Дом толугу менен бүткөн, эксплуатацияга берилген, газ, свет, суу, канализация баардыгы центральный, лифттери, андан тышкары лестница, баары бүткөн. Келесиздер, жашайсыздар. Мына эшиктин астына мындай асфальттар басылып, подземный парковкасы да бар, локациясы жакшы. Кээ бир адамдар бул жерден тех паспорт алган адамдар деле бар, туугандар. Тех паспортунан, документ жагынан кыжаалат болбоңуздар. Дарегин айта турган болсок, бул жагынан сиздер Западныйга Бекмаматов Оспонов көчөдөн мына Ноокат такси бар, ошол стоянкадан келсеңиздер болот же болбосо бул жагынан Олигарх ресторанын арка тарабынан келсеңиздер болот. Иштеп жаткан лифт менен 10-кабатка да чыгып келдик. Бул Элит Строй Ома турак жайы толугу менен бүткөн. Азыр алдыда да айттык, мына коридорлоруна кафелдер басылган, андан тышкары полдоруна, дубалдарына травертин. Мына киргениңиздерде 57 квадрат болгон толук эки бөлмөлүү квартираңызга киресиздер. Потолоктору бул жагынан гипсокартон, дубалдары моющий обой, полдору ламинат. Киргениңиздерде негизи төрт эшик бар. Төрт эшиктин биринчи эшигинен ачып тааныштыра турган болсок, бул жуунуп тарануучу бөлмөсү. Полдору мына теплый пол, бирок отопление дагы бул жерде центральный. Анан тех паспорт алгандар деле бар, паспорт алгандар деле бар. Кааласаңыздар, ушул өткөргөндөн кийин тех паспорт атыңыздарга чыга турган кылып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Мына бул жерде Аристонун баардык шарттары менен, туугандар, бети колду жууп, чайкануу, бул жерде мына умывальниктери, баардыгы даяр. Андан кийинки бул балдардын уктоочу бөлмөсү. Жакшы, мына караңыздар, балдарыңыздар бул жерде сабагын аткарып, уктап, дем ала турган болсо, бул жерде мындай кийим кече чечкени шкафтары да бар. Терезеси эки тараптан тең. Мына бул терезеси мына Бекмамат Осмонов көчөнү карайт. Күн тиет, күн көйбөйт деп издегендер үчүн айтып коюңуздар. Мына Ноокат такси, Нирвана, бул жакта балдардын тиш дарылоо поликлиникасы бар. Локация сонун. Эгер бул жерде базар жыла элек эле, негизинен спрос көп бул районго. Эртең базар жылгандан кийин деле бул жердин баасы кыйла өсөт, туугандар. Андан кийинки бул зал. Бул жакта болсо мына даяр отура турган уголок дивандары менен калат экен, туугандар. Бул жерде көрүп турган буюм тайымдын баары калат экен. Кийим кечеңиздер менен эле келет экенсиздер өзүңүздөр, анан жашооңуздарды улантасыздар. Бул жерге мына кондиционер да илип койгон, бул жагынан телевизор бир температурада турат. Бул терезени ача турган болсок, бул залдын терезеси. Мына Нышанов мектеп көрүнүп турат, өтө сонун мектеп. Анын жанында мына детский площадкалар, гибридный поля. Анан азыр мына Бекмамат Оспонов көчөдө велодорожка түшкөн, билесиздер. Мына бул жерде анан мына бассейн дагы бар. Бассейн, кааласаңыздар, бассейнге барасыздар же болбосо салкында ошол жака велосипед тепкени чуркап келсеңиздер да болот. Негизинен локация квартира дагы сонун. Андан кийинки бул ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсү, бул жерде мына 10-этаж болсо деле, мына суунун напорлорун караңыздар, суунун чыгышы жакшы. Бул жакта газовый плита, электрический плита, вытяжка, баардыгы толугу менен өткөн, стиральный машина. Бул жерде көрүп турган дагы буюмдар баардыгы калат, туугандар. Мына кухнясы дагы под заказ болуптур. Сонун, туугандар, лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, дос тууган уруктарга, группаларга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар.